Оору октябрь айынан баштап күчөй баштады. Жалабат шаарында кызанык оорусу күчөп, эки мектептен окуучулары аралыктан окуп жатышат. Жалабат райондор аралык оорулардын алдын алуу жана санитардык эпидемиологиялык көзөмөл борборунун маалыматына таянсак, бүгүнкү күнгө карата Дубанда илдет менен 256 бейтап ооруп жатат, анын 167'си Жалабат шаарынан. Мунан улам борбор оору күч алган мектептерди карантинге жабуу чечимин кабыл алган. Облустук балдар ооруканасынын жугуштуу оорулар бөлүмүндө койкалар толуп, кошумча орундар Сузак райондук бейтапканасынан даярдалган. Ак халатчылардын айтымында элдет жуктургандардын басымдуусу 1 жашка чейинки балдар.